Бул оорулар өтө эле, түз ичеги, көтөнчүк оорулар өтө эле көп. Көпчүлүк убакта маалымат бизге туура эмес келет. Эмне себептен? Өзүңүз айткандай эле, менталитет. Баарысы эле «мен ушундай ооруум бар» деп эч кимге айта бербейт, баарысы эле келип көрүнө бербейт. Мисалы, көтөнчүк ооруларын айтып койсок болот. Мисалы, 10 взрослый адамдын бир бешөө алтоосунда бул оорулардын кайсы бир түрү бар и ошол кездешет. Мисалы, жалпы көтөнчүк, түз ичеги ооруларын 100% деп эсептесек, анын 40%ын жалаң геморрой оорулары түзөт. Бир жылдык бөлүмдүн көрсөткүчү боюнча 1800, 1900 кишиге операция жасалат. А жанагындай биринчи, экинчи стадиясы менен көрүнүп, анан жанагындай операциялык эмес ыкма менен дарыланган оорулардын саны дагы биз республика боюнча бир 2000, 3000 кишиге жетет го. Мисалы, латексный кольца деп коет. Бул баягы геморрой түйүндөрү өтө чоңоюп чыга электе, ошо геморрой түйүндөрүнө атайын латекстен жасалган шакекчилер болот, ошону кийгизип коет. Атайын өзүнүн аппараты бар, ошону менен геморрой түйүндөр акырындап соолуйт дагы, түшүп калат. Дагы бир методика бар, бул инфракызыл нуру менен күйгүзүү. Бул дагы биринчи, экинчи стадияларында жакшы колдонсок болот. Геморройду, мындай айтканда, операциялык эле жол менен үч жолу күйгүзөбүз, себеби ал геморрой түйүндөрү өзүнүн анатомиялык түзүлүшү менен түз ичегинин үч жеринен пайда болот. Ошол үч чыккан точканы инфракызыл нуру менен күйгүзүп коебуз. Бул методика ыңгайсыздыкты пайда кылбайт и, мындайча айтканда, оорусу жок дарылоо түрлөрүнө кирет дагы кирет. Анан кийин склеротерапия деп коет. Мындайча айтканда, атайын медициналык препараттар бар, дарылар бар. Ошол геморрой түйүндөрүнө шприц менен акырын куюп куюп коебуз. Жанагы геморрой түйүндөрүн пайда кылган кан тамырлардын бүт баарысы, мындайча айтканда, бүртүкчөлөнүп, берчке айланып туруп, акырындап геморрой түйүндөрү жок болот. Ал эми үчүнчү, төртүнчү стадиясына жеткенде, албетте, операция. Операция жасоо, кудайга шүгүр, азыр бизде ОМС иштеп атат. Операция жасаганда оорулар бизге, албетте, направлениясы менен келиш керек жашаган жеринен. Анан плановый оорулар деген, баягы пландуу түрдө келе туруп кайрылган оорулардын бүт баарысы толук ошо жашаган жеринен текшерилип келиш керек. Алар мындай түшкөндө, эгерде жанагы страховкасы бар болсо, 1160 сом төлөшөт. Дары дармек, бул жактан көрсөтүлгөн жардамдын бүт баарысы ошого кирет. Эгерде страховкасы жок болсо, 2980 сом төлөшөт. Бүт толук жардам ушул жерден көрсөтүлөт. Ар бир ооруга жараша, ар бир ошол геморройдун стадиясына жараша и ошол геморройдун кандай кабылдоо берип атат, жанагындай тромбоз болуп калдыбы же кан агып атабы, же ачышып кычышып атабы, ошол түрлөрүнө жараша свеча, мазьдар колдонулат. Анан баланча тигинтип дарыланыптыр, бул тигинтип дарыланыптыр деп туруп эле өзүнчө дарылана бергенге болбойт.